Таптакыр билинбей атат. Жакшыбы? Жакшы. Мынау Водопроводная деген көчөнү билбейсизби каякта экенин? Кармай турчу. Иә. Карма. Ух, кайсы? Водопроводная, 25. 25. О, каяктан билем, айланайын, кел. Мойнум. Кел, сен салып кел. Иә. Кел, вот, рахмат. Сен эмне мынчалык күлдүң? Кандайсыз, ага? Сиз магабы? Ооба, сизге айтып атам. Мен сизден коркуп жатам. А эмнеге коркосуң менден? Апи, сиз мага тийишесиз да. Кантип? Ушинтип эле, жигиттер жана кыздарга тийишет го. Сиз деген экинчи этажда турасыз, а мен деген төмөндө жерде турам го. Анда токтоп туруңуз, мен бат эле жерге түшө калам, макулбу? Басай. Эй, ушундан көрө эле бир кир жууган эле машина сатып албайсыңбы? Кой, айланайын, кир жугуч, бир жугучтун кереги жок, өзүм курай берген колум бар, ошо менен эле жууп коем, тетиякка кой. Ой. Апчыды. Апчып атабы? Апчыйт, апчыйт, жана дагы апчый берет, эгерде сиз Киргизия 4 кир жуугуч машинесин сатып албасаңыз. Кудай, кандай бактылуу! Эми апчыбайт. Сач. Секуле, тамагыңды даярла. Ой, даяр бартың. Усак бөлөшү. Кел, отур, азыр барып даяр болосуң. Мына сакс болду. Азыр мына. Курсактын ачканын айтпа. Айтпа, сен келет деп карабайсың, мен сага тиги жумуртка куруп койгом да. Кайра кетесиң да, э? Кетем азыр бат эле. Давай анда, же алдыңан. И бопушай. Э? Ай, рас болбоду, сен келгениң да жакшы болуп турайын. Мен жана сен кетпедиң жумушка. Сен кетериң менен эле эшик, мен ваннага кирип кетпейм сен кеткенде. Ваннага кирип кетсем, эшик чырылдап атпайбы. Анан ким болуп кетти? Сен болсоң, ачкычың бар эле да. Кудай урган тура, ким болуп кетти деп эле кайра эшикти ачпаймынбы? Эшикти ачсам, биздин кошуна аркы подъезддеги менен Сыдан баштаганчы. Сатып алды. Садык. И, Садыкчы. Байкушум. Эмне дейт? Эшикке чыксам эле, өңдөп аткан кеткенде Садык туруп да, эмне болду сага? Эмне болуптур? Ай, эртең эле айдап келген машинесин уурдап кетип атпайбы, кокуй. Айтасың. Аялычы, и аялына айла жок, байкуш. Аялынын өңү боп бос, айланайын. Боп бостогунан «Милиса, милиса» деп кыйкырып атпайбы. Ай. Ай, чаап койчу мени. Рахмат. Эмне болду анан? Ваннага жакында кайра ваннага кирип атсам, кайра эшик чырылдап атпайбы. Эшик чырылдап атпайбы. Өлүм көрөм, бул ким болуп кетти? Дагы ким болуп калды? Дагы кимдин машинесин уурдап кеткен деп кайра эшикке чыксам эле, баягы биздин аркы подъезддегичи Валя, Валя, Валя. Ошол экен. Анан? Ал дагы телефон чалам деп биздин үйгө. Макул дедим да. Чалсаң чал дедим. Чалып атат, чалып атат. Көрсөм, мышыгы ооруппу, ит ооруп, ит ооруп калыптыр. Туу, это. Анан ит ооруп атат, ооруп атат. Итиңдин жашын сурайт турбайбы аякта адам. Ошентет бекен? Жашын сурап атат, тиги канча жашта, эмнеси ооруп атат, ичи ооруп атабы, эмне, бүт айтып берди. Мен айтып атат, айтып атат, айтып атат. Рахмат. Ушу иттин жашын сураган биринчи угушум, э. Аны айтасыңбы? Ит ооруп, анан тияга келгенче байкуштун Валянын көзүнүн тиме соргологон, сорголоп, байкуш итини көрүп алып эле «Рекс, Рекс» деп атпайбы байкуш. Мен да жүргөн, өзүм чуркап бармайын, чын өлүп кетейин, өзүм чуркап бармайын. Суум, халатчан, чачым бардыгы суу. Суун таштап үйүнө бардым. Үйүнө баратам, барсам эле бакыт күчү күчү өлө турган токтоп эле деп калып. Ошондой деп атты экен, э? Өтө таң калдым, байкуш өлөрүм деп калган экен дедим да. Кабай өлүп калыптыр байкуш. Валя ыйлаганын айтпа, шолоктойт да, шолоктойт, өлүп кетейин шолоктоду, шолоктоду. Анан чыккан жокмун, чыкпай эле карап атам, карап атам. Эми коем, келсем, ким эле келет экен? Ветврачпы, ветврач экен. Анан ветврач келе берет экен, келе берет экен. Анысы болсо келгенче эле күчүгү өлүп калбадыбы, ыйлаганын айтпа. Уят. Өлүп кеткен. Анан өлүп калсак да алтыным, эй, байкушум, жаман болдум. Чыгып сен келгенчечи. Ай, анан тиги эмне кылды анан? Эмне кылмак эле, алып кетпедим моргко, моргко алып кетти байкушту. Өлүп каласыздар, эй, башың жеп калгыдай күчүк. Ай, адам өзү ушинтип ыйлабайт эле, такыр ыйлабайт эле. Анан сен анаң звонить этип калат, мен азыр барам депчи. Өтө таң калып атам, байкуштар, ай. Э? Ооба да. Анан байкуш машинасы, рахмат, машинасына таң калдым да байкуш, ай, сагынгай. Ит эле экен, ай, өлүп кетейин, ай. Азыркы замандарың ит эле турбайбы, карасаң, эртең менен ал уурдабайт деп ойлоду да байкуш. Катындан кирип чыгайын десе, жок машинеси. Эмне кылат анан? Болду. Кайдан табасың? Эч качан таппайсың. Ужас, просто ужас. Болуп да, жаман кыйналдым мен ушул. Сен эртең мененчи, эртең менен өтө комедия. Карабайсың, э, тиги эме? Ооба, комедия да. Э? Ооба, өлдүм деп. Келе, тамакты жечи, тамакты. Алло. Алло, угуп атам. Алло, алло. Алло. Алтыным, сенсиңби? Кара жаным, берекем, сүйгөнүм, сенсиңби? Жок, бул менмин. Сакиш, Сакиш. Уктай элексиңби? Ой, жок. Сен эртеден кара кечке эле үйдө отурасың, зерикпейсиңби деги? Зериккенди эмне кыласың? Сен мага мынауга жооп берчи. Эртең менен ишке кетип баратканыңан кой, настроениясын бузбайын деп айткан эмесмин. Эмнени айтасың? Ай, түндө таң атканча эле «Зойка, Зоечка, Зойкуня, келе кой, келе кой, ме, ме, же, же» деп аттым. Ким ал? Зоечка, ой, Зоечка деп коем. Сакиш, эми кызгана турган нерсең да, кызгансаң болбойбу. А Зоечка деген эме, биздин иштеген жерде тиги охранниктин Зойка деген уyu бар. Ошого анда санда эркелетип жем берип коем, ме, кел депчи. Анан ошону айтсаң керек, Сакиш, э? Кайсы жемиңди бересиң? Тиги биздин сотрудниктер чай пай ичкенде ошондон нампандар, кант кунттар артып калат да, ошолорду берип коем. Де саяганда дагы жем жегиси келип калган окшойт. Эмне болду? Ай, ошол Зоя деген уюмчу, бүгүн үч жолу звонить этти. Иә. Ооба.